Учурда Ысык Көлдө мусулмандар үй бүлө менен коомдук пляждарда жүрүшөт, ачык жүргөндөр менен аралашып, адал арам сабагыңызды эскертип койсоңуз дейт. Аны үчүн биз бирөөнү эскертиштен алдын альтернатива барбы деген шартты түзүп бериш керек. Эми бул жерде отуруп, бул арам, бул адал, таксырлар барбагыла деп коюш кыйын да, жеңил да. Анан байкуш ал изденип таппаса, аял менен эркек бөлүнгөн жерге барайын десе өтө асмандын башы кымбат болсо, мындай соопчулук эмес, мындай соопчулук үчүн да кылыш керек да 1,5 бизнесинчи. Мындай эл үчүн, жер үчүн мындай бир түшүнүк, аң сезим келиш керек. Мамлекет берсин, берсин дей бербей, мамлекет да берсин туура, адилеттүүлүк менен туура. Анан мамлекетке биз да берели деген түшүнүк болуш керек да, бул адамдарга дагы депчи. Адамдар мисалы мен муну эмнеге айтып атам? Азыр кечиресиз, бир чыгам кайра сизин сурооңузга айтып келем. Тез эле айтып келем, кожалат болбоңуз, бир көч эле. Айылдарда көчөлөрдүн абалы эми 10 жыл мурда эгип кеткенсем дагы деле ошондой экен да. Эми ар кимиси унааны алган, дарбасасын тиккен, бирок орток көчө, капкараңгы орток көчө жанагындай. Кандай машина алсаңыз деле бузулат да ал жердечи. Жол тандабасы деле өтпөй калат экен. Ошону эми күтө бербей, ошол өзүнүн көчөсү, башкасы. Эми балким мамлекетте караш керек, бирок ар бир жерге мамлекеттин чамасы чаркыты келбей калат да, чоң проект башка бар. Ошол себептен ошол адамдар башкасын чогултуп, жолду өздөрү салып, жарык кылып койсо, балдардын мектебине, мешитке деле жакшы эмес беле ошол нерсе. Эми сиздин сурооңузга келсек, кээ бир мусулман бизнесмен туугандар ушул сабактан угуп, келиңиздер көлдө жакшы жерлерди сатып алып, мыкты шартын коюп, анан баасын арзаныраак, келишимдүү баада, кээ бир адам шартына жараша ошонун батасын ала тургандай кылып кылсак жакшы болот. Бата алыш чоң маселе да. Экинчи маселе, эми ошол мусулман бир тууганыбыз, жоолукчан эжебиз, анын күйөөсү, агабыз такыр мүмкүнчүлүгү болбой, дикий пляж башкасына барам десе да жол болбой, билбей, айла жок, эл аралашкан жерге барса аны биз күнөө деп эсептей албайбыз. Болгон өздөрүнүн көзүнө этият болушсун. Неге бул фатваны айтып атам? Устаздар, Ахмат Шариф устазыбыз айтат, убагында чоң ушунчалык олия сыяктуу сабак берген аалымдар караса бир күнү эле парк тез алып жүрөт эмиш. Үй бүлөсү менен. Караса ал жерде Парижден келген ачык чачыктар, туристтер жүрөт. Ой устаз, сизди бул жерден көрөйүн деп ойлогодум эле, он уктасам түшүмө кирбейт эле дегенде, башка жер жок, үй бүлөм десе алдырышым керек, башка альтернатива жок. Аларда күнөө жок, алар түшүнбөй атат. Мен көзүмдү сактасам болду деген маселе бар да. Бирок эми ойлойм, биз баягы адамга катуу айтпаштын айласы болуп атат. Бирок муну шылтоо кылып анан бара берет, мына калыс таксыр айтты деп микс болуп кетпесин анан. Азыр адамдарга өтө кылдат кылып, ошо видеону кессе дагы, кескенде дагы мындай утулбай тургандай кылып сүйлөбөсөң болбой калды да. Мындай кандай кылып кессе да бул калыс таксыр алдырбайт экен дегендей кылып сүйлөш керек болуп калды да. Ошон үчүн таксыр, мен айтайын дегеним жооптун биринчи бөлүгү, балким акча каражатына такалып ал билбей барып аткандыр, туурабы? Биз адамдар мындай кумандуу, мындай кечирим козгоп караш керек да. Арам, адал деп кыйкыра бергендечи. Анан маселенин эми экинчи жолу, бир тууган балким бар, мен билбейм, эми ал жерге бара албай атам, издеп эч болбот дегенде быяк менен айлансаңыз жол чыгат. Жок дегенде мындай тескей жагы менен барып күнгөй тарап эмес, тоң башка сонун жерлер бар, азыр ачыла элек. Ошондой жерин бир аз бензин кетсе дагы такыбалык үчүн барганыңыз жакшы. Анткени сиздин аялыңыздын бою тулпатын башкасын бөтөн эркектер көрбөш керек. Өзүңүз дагы көзүңүз сак болуш керек. Ошондон уруш чыгат да, туурабы? Анан Ысык Көлгө эс алайын деп барып кызганч менен кайтып келсе кандай утулуш элестетиңиз? Ошондой. Ошондой таксылар көп экен. Экинчини жашыруун алып алган, умра ажыга барган, умра ажысы аялы беркинин телефонун окуп алган, жаным деген сөзүн окуп алган, бөттү. Ажы умра бүткөнчө интерге менен кайтып келишет. Эми ал арам күнөө ишти кылган жок, бирок мындай ачык айтып, адилеттүү болуп, туура түшүндүрүп, аялы да телефонуна кире албай, бир ошол жок дегенде ибадат ибадат кылып кылса жакшы да. Шартын түзүп жакшы жерге барып, жок дегенде көлдүн эс алуусун эс алуудай кылыш керек. Туугандар, шартка дагы аракет кылыш керек, э? Ооба. Ассалому алейкум устаз дейт. Көлдө эми ошо көлдүн сезону болуп аткан үчүн окшойт, көбүрөөк суроо пайда болду. Анан эскертүү, өзүм көлдөмүн, бир туугандар, көл сезону келет, кетет. Кичине акча түшүп, туристтер, адамдар келип атканда болуп кетип текебир болбой эле. Мындай ылдый түшүп туралы да. Мен өзүм көлдүкмүн, бирок кээ бир туугандарыбыз бар, таза баягы адамдар буга көз каранды болуп калган сыяктуу, кул сыяктуу мамиле кылгандар бар да. Мындай кекетип, мокотуп, алсаң ал, албасаң жок деп. Эми бир тууган, биз бир элбиз.
Bu gölün sezonu erteng ele bitip kalat. Anan erteng dagı эсептешүү бар да адамдар менен. Дай жупуну болуп келген адамды күйлүп, жылмайып, Италияга бир агабыз барып келдик дейт. Португалияга айтып берейин. Капыр да болсо биз үлүп алсак болот. Португалияга бардым дейт. Эки чоң сүннөт амал көрдүм дейт туугандар. Биз кылбайт экенбиз кыргыздар аны дейт. Биринчиси, кайсыл ресторанга да кой эртең менен барайын деп барсам дейт. İdişlerin bardığı tetiri koyulup durup üstün taza canağınday cevap koyu oturgan material menen taza cevap koyuşkan deydi. Tetiri koyup. Bizdin kafelerge bir yıl kattasanız aş kazanınızdan miladan bir kança gram toptalıptı. Kancalık juula juuza da açık kalat başka çimim oynatı. Munda ilgeri atavlar toğdu göçüp dursa da göçmen al koşmağa. Taz alka mani vergen de kurcunga salıp başka aklıp. Bu birinci sünnet. Ekinci sünneti deyit. Kafe duşunda oturup kalsanız kolunduk çayda. Portugalya'da. Şunda ürpadat katarı sinüptür deyit. İntelek bayağı. Uluttuğu eme katarı, barlı katarı. Canında oturup kalsa çakınırak. Turup oşul adam koçuraşıp hello my friend de. Misalı değil mi? Nangisçe mışık oymuş şümelle bütü ötözü. She's my husband de. My wife de. Misalı çı. Turup oşuğu bir gülüp koyup, anan kayır oturup sileşip kete öğret deydi. Karasanız, bu sünnet de musulmana cılmayın. Bir canınızda adamga bir münday manaya tartılap koysanız, ayar men uruşup gelgen olsa, men jakşılı adam okşu etdi, özün öğrenis payda olup da. Anan bağırdıgılı orsoy, bağırdıgılı mintürs, je üyüne batpayıp bayakuş. Kafege varıp, je göçege batpayıp, jaşı ostazı kaylanıp kete etdi. Oşan için göldük toğandar, bayağı ınsapta satı yübeyli, adamlar kardar olup gelip atat de öyle. Jumşak münöz. Adamdın birinci soğuda da aytıp koyun sizge, bekereyle biznes trenin aytıp koyun. Soğuda satı da payda atalım deseniz birinci jüreğün alınız. Jüreğün alıp özbek toğandar satıp atkanda biz bölünmeyiz, bardığı jakşı. Bir lepoşkanı satı olup, şunday jakşı söz menen satat, başka jerden nan alın gelip eğilat, toş ol jerden. Tartıp durat alıs bolsa da, jantken anı sözü jumşak da, şedim. Biz ulukka bölünbeyiz. Ar birinin jakşı sıpatı var. Jakşı sıpatını aşı kerek. Köldü skuter aydoochu jaş balanın ayınan eki adam kaza boldu deyt. Bayağınday akça uyuşturulgan bul atraksiyon bolgonduktan deyt. Kançalık skuterdin iyisi jana ruhsat bergen başlar joopkerçiligi anткени skuter химиялык май экологияга зыян, skuterdi куткарууна максатта колдонсо болот. Мыйзам жазылса болот эле дейт. Мен муну адвокаттар менен бул мыйзамга тиешелүү. Демек ар бир надисине кайрылыш керек. Адвокаттарга кайрылайын, жакшы адвокаттар бар законду билген. Алар да кандай кайрылган анан айтып берейин. Бирок азырынча мен муну өзүнчө алып коюңуз. Шарият боюнча жооп берейин. Туурабы? Ооба. Анан билбесең деле чампалап кете берсең адвокаттар капа болот да, калстаксыр депчи. Мен Египеттен бул башыман өткөн. Biz oşol Egipette Kızıl Deniz'e barabız da, ısık bulut, başka übülön esaltırış gerek bulut. Anan skuter başkalar çında bile alsırak jürse deysiz de, jakın jürden süzüp atkan da mayı çıkıp başka jürde o şerde süz albaya kalas. Kölde dil oşul avalda turabı? Jit gelet, may gelet, al jerde süzüş mümkün emes de, jaş bulun, korkunç bulut, başka olut. Şunda men de armanda evretmem. Şu bir mizan menen alsırak kılsa başka. Oşol sebepten bunu, oşol jerdegi jalpı koopsuzduk tartip bar da. Koopsuzduk tartibinde oşol çegara saktalbasa, oşol jerdin başçı дагы. Балким ошол жердин башчы эскерткен ошол кызматкери дагы бардыгы күнөөкөр болот. Өзгөчө ошол жерди уюштуруп аткан башчысы күнөөкөр болот. Бир жерде акча табуудан алдын санитария, тазалыгы, адамдардын коопсуздугу бүт бардыгы каралыш керек. Анан эле мындай үстөкө бостук акча кирсе болду, эч ким тартипти, шартты түзүп бербесе, башчысы дагы башчысы катары ошону айдаган адам катары да уруп алган адамдар өкө тең жооп берет. Жооп берет. Al kırsık boluşu mümkün, bırak kırsık toşol sevkir ol ayda otpay va. A kalganın biz giyinki sabaklarda advokatların giyineşip dağı genelere ait biraz. Şariyatta cevap beret. Misalı 120 kilometreden aşbaş gerek 120 ıldamdıktan deyip koysa, 200 binin ayda aparatı ölse, al adam şehit emes, al adam özünü özünü öltürgen bulat. Özünü muğuntu öltürgen bulan barabar bulat. Alımdarın fatvası şunda, kuday saktasın. Al, iyi, jol ayda özünü elemes, özgü kadar ziyan jaratat da, doğru? Kuday saktasın.